Берби? Атым Сатыбаев Кадырбек. О Сатыбай деп эң туу аталарыбыз уста болгон, мынтык соккон, капкан соккон, ошодон бери уланып келатат да. Мен өзүмдүн атам 85ке чыгып кайтыш болгон. Ол дагы ушул ошол кишинин өнөрүн алып калганбыз да. Негизи бул темир устачылык каныңыздарда бар экен да, уругуңуздарда да, э? Уругубузда бар. О туу аталарыбыздан бери бар. Азыр менин эки уул, эки кызым бар. А бул Баламам темир уста экен да алар дагы, э? Бери кичик баламам уста. Азыр мына ушуларды ошол балам кылат да. Мен эми азыр 60тан ашып калдым. 62ге чыгып калдым. А бул темир устачылыкты сиз канча жашыңыздан, анан кимден үйрөндүңүз? Эми ошо атаман да. Атаман ээчип жүрүп, анан капкандарды жасап келип, карышкыр кармаган. Кичинемде ошо базган чаап берип эле ошо жүргөнбүз да. А бул чоң аталарыңыздар кандай буюмдар жасачу негизи? Темир усталар болчу экен го алар дагы, э? Ооба. Ошо негизинен эми ол илгери кылыч чапкан, баягы элге керектүү немелер. Жаңы кыргыз мынтык бар го, түтөт. Түтөтмө мылтыктар да жасачу экен да, э? Түтөтмө мынтыктар жасаган. А мындай сакталып калгандардан барбы ошо мылтыктардан? Алып калган, эми ону музейге чогултуп кетип калышты. Бар эле өзү негизи. Бар болчу. Сизде болгонбу өзүңүздүн колуңузда чоң атаңыз жасаган мылтыктардан? Болгон. Музейге берген экенсиз да, э? 2-3 жыл мурун жаңы көрсөтмө деп алып кетишип эле, ошо бойдон жоголуп окшойт, алып кеткен. Алып келбей коюшту ошо боюнча. А негизинен бул чоң аталарыңыз да мындай курал жарак жасашчу экен да, э? Ооба. О түп атабыздан бери жасап келген. Азыркы учурда кандай буюмдар жасайсыз негизи капкандан тышкары? Эми азыркы учурда жанакы элге керектүү, мисалы, така чабылат, колорок. Негизи элге керектүү буюмдар жасайт экенсиз да, э? Керектүү буюмдар. Дагы эле уланып келат. Эми азыр кичине балам, ошол эң кичик балам улантып атат мына. А бул негизи темир усталар мурда көп болгонбу же саналуу эле болгонбу мурда деле? О илгери саналуу эле болгон. Азыр ол Азыр жок болуп кетти негизи бул өнөр, э? Эски усталар жоюлуп эле, азыр баягы заманбап болуп эле. Жаңы даяр болуп эле, даяр болуп келип. Уста көбөйдү азыр эми. Ата бабасында жок, жогу деле чапкылап, инструментти Кытай кеңири чыгарып койбодубу. Илгери эки үч эле жыгач устадан бирөө, темир устадан бирөө эле болчу эле. Азыр эми көбөйдү. А боз үйдүн улуктарын да жасашчубу бул жакта илгери? Ооба. Атам ол бул темир дагы эмес, жыгач дагы неме кылчу эле. Жыгач уста да болгон экен да, э? Кереге уук кылчу эле. А ууктарды сиздер кантип жумшартчуңуздар эле? Буугабы же көңгө салчу белеңиздер? Муну эми баягы суу немени арчып туруп, баягы табын билесиң да. Коюп койсоң, мындай күнеш жерге коюп койсоң, табын билип бассаң түзөлгөн да. А, ошентип да жасашкан экен да, э? Ооба. Табын билиш керек да жыгачтын. Четинен жасалат көбүнчө. Четинде ошентип суу.